Булар негизинен жанагы соответствие келтиребиз деп атат. Булардан эч ким сураган деле жок. Булар неле кыйналып атат, мен түшүнгөн жокмун. Эч мындай түшүнө албай атам да. Өздөрүнө бир текшерүүчү органды кайра пайда кылып атат да. Кайра эле ошо бюрократия, кайра эле элге бөгөт коюу. Биздин мамлекетте 60%тен ашык калктын саны ушул айыл чарба менен алектенет. Өзүбүздү камсыз кыла албайбыз. Сырттан алып киребиз. Алмадан баштап эти барды көп бүт эле. Америкада 3% калктын саны, 3% ушу айыл чарба менен алектенет. Өздөрү эмес, сыртка булар сатып атат продукциясын. Демек, маселе каякта? Маселе менчикке бериш керек. Ал жакта бүт нерсе менчик бүт. Мамлекет эчтекеге киришпейт. Но биз Минсельхозду бир эле бул тармактымыз, бүт жакты менчикке бериш керекпиз. Ошондо гана жылыш болот. Кайрадан эле бюрократияга киргизип, кайрадан эле элди кыйнап, кайрадан эле булар ошондой өкмөттүн позициясы дайым ушундай да. Анан сиздер министрликтин өкүлдөрү, мына бул Борбордук Азия Багбандар биримдиги деген эмени билсеңиздер керек. Билбесеңиздер сиздерге кеңеш. Ошол Facebook'та бар, булар Telegram'да группасы бар. Миңдеген киши. Ошону бир карап, ошол жерден бир анализ кылгылачы. Силерден 100 эсе жакшы иштеп атат багбандар уюшуп алышып, ошолордун берген кеңештери, ошолордун берген сорттун түрлөрү айтып отурган эртеден кечке жумуш кылып элдерге жардам берип атат. А Минсельхоз силер наоборот зыян келтирип атасыңар элге. Ошол багбандар биримдик ошол уюмдун ошолор менен эле иштешки эле. Бир топ алдыга жылдырат элеңер силер. Телеграмга кирип ошого силер кирип алып туруп бир күн анализ кылып чыккылачы айткандарын ошолордун. Алар менен ишиңер даже билбейсиңер да силер аларды. Ишиңер да жок. Силердин кылган ишиңер кандай кылып ушу элди очередке тургузуп алып, ушу кандай кылып тейинин алыш. Ушул. Мына ушу ишиңер дагы азыр сертификатты азыр каттоо кылып, азыр ошол бүт алып келген көчөттөрдү кайрадан сырттан келген дүйнөлүк сертификаттарды, дүйнөлүк ошол алдыңкы сертификаттарды силер кайрадан текшеребиз деп атасыңар. Бул кандай бул акылга сыйбаган нерсе да бул. Рахмат.